Эй, Мээримгүл, сен эмне үчүн окуучулар баары сүйгөн кесибин айтканда, мен апамдай болууну каалайм дедиң? Ооба, досторум сүйгөн кесибин айтканда, мен апамдай болом дедим. Анткени мен апамды жакшы көрөм. Себеби апам айылдагы эң чебер, эң уус аялдардын бири. Жүрсөң, мен сага апамдан үйрөнгөн нерселеримди көрсөтөйүн. Жүр, кир, кире бер. Апам, инилерим карап отурган болсо керек. Кире бер. Апа, мен келдим. Ооба, келдиңби, кызым? Сабактарыңар жакшы болдубу? Ооба, өзүңүз жакшы отурасызбы? Жакшы, рахмат, отургула. Мен инилеримге деген көйнөктөрдү сага көрсөтөйүн. А бул сиңдиме деген көйнөк, сага жактыбы? Ооба. А бул эсе иниме деген жемпир. А булчу, сага жактыбы? Инилеримди мен аябай жакшы көрөм. Апамды да. Апа, мен сизди аябай жакшы көрөм. Мен да сени жакшы көрөм, кызым. Сиз менин келечегимсиз, апа.